Артынан жыйнап жүрүп күнүң өтөт да азыркы балдардын. Жана эле айтты эле, мына бир бала чыгып алып. Ой. Уф. Зорго чарчадым. Зорго чарчадым. Бу Кудай баланы бергенде багы менен берсин деп тилеш керек экен. Уулду деле, кызды деле багы менен бербесе, жаман экен, атасы. Бу эркек баланыкы билинбейт экен. Эркек бала үйлөнбөй жүрүп калса, жүрө берет экен дөлдөйүп кирип чыгып. Жана жоголуп кеткен букадай болуп, бир пайда болуп, бир жок болуп, бир пайда болуп, бир жок болуп. Муну кыз бала турмушка чыкпай туруп калганы сал кунигираак болуп калат экен чын. Бечара кичинекей кызым бар. 76-жылкы. Баягы күнү паспорт столдун начальниги жолугуп калып, тамак самак кылып, кичине сыйлап, бир паспортун оңдоп бер деп, арак барак куюп берип жөнөтсөм, мас болуп барып, галжиңдеп барып, 76ны 67 кылып оңдоп коюптур ал. Ушуну менен отурам. Ошо кызга деле бир жакшы жерден куда келсе, кызды узатып, ошол кудаң менен маңдайың чертеске отуруп, чекең жылып, чай ичсең, жакшы экен да. Айры. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Салам алейкум. Кел ауызға. Бу эмне, жолдун боюна отуруп алгансыз таманында? Жаз келди, митинг, пикеттер башталды. Ошондон калып калбайын деп отурам. Кел, аксакал, отур. Кел. Келдим. Бу Кичине отуруп эс алып алайын деп кайрылып калдым. Бу биз жакта сенде абышка жок эле. Каяктан бери жол болсун. Сендей дегениң кандай? Мендей симпатичныйбы? Ой, аны өзүм деле байкадым, атаң. Азыр келатып эле мына жерде бир дүкөнгө кире калсам эле, алдыман бажаңдаган эле, бажырайган бир сонун карыя келатат, атаң. О, бир сонун карыя экен деп колумду сунуп учурашсам, а дагы колун сунуп калды. Барып эле мынтип кармасам, күзгү экен. Өзүмү көрүп, өзүмө өзүм суктанып атпын, атаң. Каяктан бери бу? О, Токтогулдан келатам. А, жакшы. Малкен жоготтуңбу, эмне болду? О, Токтогулда жоголгон малды Оштон издемек белем. Анан? Оштуктар анча уур эместир. Жок, андайыбыз жок, ооба. Ой, жөнөкөй эле башка. Адам карыганда жакшы жерген бир куда күтсөм экен дейт экенсиң, жакшы келинге туш келсем экен дейсиң. Бир балам бар. Жашырганда эмне, бир жолу үйлөндү. Бир поражениясы бар турбайбы, а? А, бир поражениясы бар. Ой, азыр балдар кишелип болбойт экен. Сүйдүм күйдүм деп алып эле жетелеп кирип келе берет экен. Бизде Токтогулда чайга сүт кошуп ичебиз, анан сүт кошпой ичебиз да. Билем, билем, барганда көрүп жүрөбүз. Анан келин алып бердим балама. Анан баягы чай ичип отуруп эле мен балам мага сүтү жок куйчу десем, жанымда туруп алып кемпирим мага сүтү менен куй деп атпайбы. Десе, баягы келин тирмейип маңдайыбызга отуруп алып, бириң сүтү менен, бириң сүтү жок дебей, мылжыңдабай жөн ичкиле деп атпайбы. Жона келинби? Ооба. Айланайын, азыр эле мылжыңдап калсак, кийин келжиреп кала электе, кетсин, айланайын, кетсин деп кетиртип бердим. Анан бириң сүтү бар биздин, бириң сүтү жок деп отура бербей, биздин оштук окшоп эле мухаббат чай кылып ура бербейсиңер бара. Мухаббат чай беле? Махаббат чай деп коет. Кара чай менен көк чайды аралаштырып туруп урат. Кетирип бердиңби келинди? Эй, кетирттим. Кетирип Анан бергениң жакшы болду. ушу түштүктүн кыздары ыймандуу болчу эле. Ооба. Алыс болсо деле мейли, ушул жактан алып берейин деп анан келаткандагым. Балама кыз деп жүрөм деген. Мына эми түшүнүктүү болду сизге. Кыз издеп, ылайыгы болсо деп жүрөбүз да. Бул точканы сага ким айтты? Точка дегениң кандай? Ошо сен издеп аткан товар бизде бар да, ошону айт. Мен да ошону айтып Кыз барбы? Ой, жакшы болгон. Таңгары. Жол болор жигиттин жолунан чыгат жеңеси бар. Ооба. А, жакшы, жакшы, Кудай буйруса. А Кудай ушинтип эле ишин оңдойм деген. Мен да оңдоп жана ошо коет кызым эле. тууралуу кейип кептим, жол боюнда ошону отурсам. А, мындай силерде мындай салт санааңарды билсем болобу? Салт санааны билсе болот. Салтты билбей туруп кантип немеси? Ооба. Эми бизде салт мындай, куда. Уже куда да? Эми салтты сурап атасың, куда да. Ылайым болсун, болсун. Калың деп коет бизде. А бизде деле калың. Силерде деле калың десе керек. Калыңына бир жылкы. Кыл куйрук. Кыл куйрук. Чоң кичине боло берет. Жок, чоң алып келгиле, чоң. Чоң. Аны өзүңөргө эле союп беребиз. Чоң алып келгиле. Анын үстүнө жана уча деген нерсени аябай талашып жейт экенсиңер. Аны бизде аттын көчүгү деп эч ким жебейт аны. Бизде деле кийин жеп калдык. Бизде деле мурда чычаң деп койчубуз. Мен дагы чыны кошуп жумшагыраак айттым. Мурда чыысы жок эле, ошол деп эле айтат эле аны. Анан бир уй. Уй. Саам болсун. О, именно саам болуш керек. Именно саам болуш керек. Бука сука болбойбу? А жок, буканы силер деле саап ичпесе, бизде саап ичпейт. Я бизде деле саабайт, анан Рахман айтып калчу эле, деликатес деп жейбиз деп. Анан 40 кой. Канча? 40 кой. Эки гисар кочкору менен. Исо кочкору менен. Өзү мурда ата-бабаңарда ошончо мал болгон өзү. А болбосо кыз берген убакта болтуруп эле атабыз. Я. Кой, куда, сал пасыраак адам окшойсуң, майдараак. Кышы бардын жазы бар, кызы бардын назы бар деп коет. Назыңар өтө эле кымбат эмеспи дейм. Жок. Ой, мен сизге калыңын айттым. Даа барбы? Тойдун чыгымын айта элекмин, куда, мен. Я. Тоюна 100 килограмм күрүч. О. Өзгөндүкү болсун. Наркы ана кызылдыкы болсун, паскы өзгөндүкү ташы көбүрөөк болот. Күрүчтү бизде больницага жаткандарга апарат. А бизде ошол тойдогуларга берет. 100 килограмм сабиз. 100 килограмм. Сабиз. Не коён багасыңар? Коён бакпа, ошо күрүчкө кошуп басып бербейби сабизди. 50 литр ак май. 50 литр. Ичесиңерби? 100 килограмм күрүчкө 50 литр ак май кетет. 50 литр ичиңер өтпөйбү дейм да. А коркпоң, памперс кийип алабыз. Анан 400 нан, О. 350 пакет. Мен мынча келбегенде ачкадан кырылып калмак окшойсуңар. Мен 350 пакет деп эле, а молдонун пакетин кошподум али сизге. Аны өзүм кылып беремин. Бизде пакет бермейинче тойдон кетпейт. Бизде качан пакет колго тийгенде ошол жерде нан, борсок, чак-чакей, конфет, салат, оливье салат, фунчоза, бадам, мисте, өрүк, майыз полный тыгып, анан көтөрүп кетет. Биздикилер о бизде тойго кеткенде кечинде үйдө тамак болбойт, бүгүн пакет келет деп. Мен угуп атып эле ичим ооруй баштады. Кечинде тойдон келип столдун бетине төгүп берет. Бала чака ошол жерде чекесинен кирет, анан кимге эмне керек болсо арасынан тарып терип деп дей берет ошол жерде. Анан эне сүтү деп коет, куда. А бизде деле эне сүтү Силерде бар. деле эне сүтү десе керек. Эне сүтүнө 50 миң. Энесинин сүтү эле 50 миң болсо, энеси өзү канча турат болду? Энесин дагы аласыңбы? Эмне, энесин да сатасыңбы? Пулуна чыкса уруп жүрсөм дедим эле да. А жок, энесинин кереги жок, биз өзүбүздүкүн жок кыла албай атабыз. Эми мынча болуп калды, эми баладан аянмак беле, кылса кылабыз. Бир товарды бир көрбөйлүбү? Товар складта. А кызды көргөндө, мына кыз, кыздын атасын көрүп атпайсыңбы? Турат го кашкайып, кашы көзү капкара болуп. Кыз ошо да атасындай. Ошо атасын көрүп алып, анан шекшинип турам да. Улуту ким болду экен? Кыздан шекшиме. Андан көрө сал балаңыз сал подозрительный болуп атат. Атасы сиздин көзүңүз ушундай. О баланын көзү совсем ачыла элекпи дейм да. Эркекке өңдүн эмне кереги бар ата? Эркектен эшек үркпөсө эле болду. Кел, эй, балам. Эй, Махмуд. Ат эле укмуш го бул. Махмуд. Мындай, балам, мындай. Куда, балаңыз бригад болуп иштейби бир жерде? Жок, балам. О, Кара Кулжага чейин барып калышыбыз мүмкүн десем, ушундай кийинип алдым. Чоң атасы илгери партком болчу. Анан ошо чоң атасынын колунда чоңойгон. Ошо өлгөндөн кийин ошо чоң атасынын кийимин кийип жүрөт. Чоң атасын сагынганда о шымды башына кийип алып жатат. А, бечара. А чоң атасынын өлүп калганы деле жакшы болгон экен. А болбосо бу бечараны жылаңачалап келмек экенсиз менин жаныма бу жерге. Эми жыртык пыртык болбогондо эми бүтүн немени кие берет. Ооба, силерден эшек үрүп койсо болду экен да. Кысты көрөлү. Мен ойлоп атпаймынбы, шымды мына карап үтүктөп алганмы деп коем, муну шашылып кетип. А илгери мода болчу. Ооба. Бу атаңыз Кара Кулжада иштеп кеткенби мурда? Ооба. О, башындагы тааныш болуп атат да. Ошо айтып атпаймынбы, чоң атасынын колунда чоңойгон деп. Кыз ушул жерде жүрөт эле. Иш кылып атат. Айназик! Ким? Айназик. Айназик. А, аты жакшы экен. Айназов! А, кел атат кызым, кел мына. Мына. Сенин Айназигиң ушу болсо, бурмаканың кандай болду экен, а? Оо, менин кызыма суктанып жүргөндөр канча? Азыр мына жерден бурулганда көрдүңбү, 12 киши колу жетпей калып калды мындай болуп. О, кызым мындай болгону менен эмгекчил. Былтыр жайы менен чөптү ушу менен эле ташып алдым мен. Чөп деле эмес, жазда соко тартсаң деле болчу да. Кызым мындай болгону менен өнөрлүү. Кичинесинен бийледи. О, Казакстан, Өзбекстанга чейин бийлеп барып келген бул кызым. Кызым баягы өнөргөн бир көргөзүп койгун буяка. Аканың мен кармап турам. Ha, ошо мына. Эй, көрдүңбү 12 кишинин башы мындай айланып атканын? Неме, ноокатка момундайынан кетем, а? Зарыл ишиң болбосо зардалыда бок бар дейт. Ноокаттап пиширип кой. Ата! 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 Кой бер! Кой бер, мен сени албайм. Мен сени албайм, кой бер. Зато сени мен алам. Ассаламу алейкум, бүгүнкү концертибиздин көрөрмандары, кош келипсиздер. Ушул алдыда бизди 9 ай көтөрүп, толгонуп баккан жакшынакай болгон апаларыбыздын майрамы келатат. Апалар, эжелер, майрамыңыздар кут болсун, сиздерге майрамдык ыр белек болсун. «Ата эне кадырын ким билет» деген чыгарманы аткарып берейин. Шайдилла Разаковдун «Ата эне кадырын ким билет» деген чыгарма сиздер үчүн ыр белек болсун, кабыл алып коюңуздар. Баланын кадырын балага билет, жарынын кадырын акылман жан билет. Ден соолук кадырын урукчан жан билет, а бирок ата эне кадырын ким билет? Аттың ай, аттың ай, атанын кадырын ким билет? Аттың ай, эненин кадырын ким билет? Бардыгын адамдык дил билет. Өлүмдүн кадырын өксүгөн жан билет, жокчулук кадырын көксөгөн жан билет, достуктун кадырын четтеген жан билет, а бирок ата эне кадырын ким билет? Аттың ай, аттың ай, атанын кадырын ким билет? Аттың ай, эненин кадырын ким билет? Бардыгын адамдык дил билет. Аттың ай, аттың ай, атанын кадырын ким билет? Аттың ай, эненин кадырын ким билет? Бардыгын адамдык дил билет.